Өлкө тарыхындагы унутулгус урунттуу окуялар элдин гана эсинде эмес, акча бетинде да сакталып калды. Кыргызстандын эгемендүүлүгүн жана улуттук валютанын 25 жылдыгын чагылдырган банкнот 25ке толгон сага да арналат. Сени менен биз сыймыктанабыз. Качандыр бир учурда Айкөл Манас кыргыз элин алга үндөп шактандыргандай, кийинки муун үчүн сен да келечек пайдубалын бекемдейт деген ишенимдебиз. Кулалы таптап куш кылдым, курама жыйып журт кылдым. 2000 сом номиналындагы банкнот кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн байыркыдан бүгүнкү күнгө чейин калыптануу жолун чагылдырган алгачкы эстелик банкнот. Банкнотту жантайыңкы алып караганда, түрк элдеринин түпкү уюткусу Умай эне белгисин көрүүгө болот. Чачыранды кыргыз урууларын бириктирип, улуу журтка айланткан Манас бабабыздын айкеленин сүрөттөлүшү банкнот бетин кол менен сыдырып көрүүдө өзгөчөлөнүп билинип турат. Микрооптикалык тилке бейпилдикти даңазалаган көк мелжиген ачык асманды чагылдырат. Банкнотту дагы бир бурчунан жантайыңкы алып караганда, андагы сүрөттөлүштөр даана көрүнөт. Бакубат, байгерчиликтин, молчулуктун символу болгон боз үй сымал белги кыргыз элинин биримдигин чагылдырат. Банкноттун арткы бетиндеги гүлдөгөн бак өркүндөп өсүү, жашоо символун түшүндүрөт. Асман тиреген хан Теңири кыргыз элинин көз карандысыздыгынын символу. Касиеттүү Ысык Көлдү айланта калкып учкан бүркүт элеси ачуу чындыкты тайманбастан бетке айткан, эркиндикти сүйгөн кыргыз элинин мүнөзүн чагылдырат. Кыргызстандын тарыхын келечек муунга биргелешип татыктуу калтыралы.